Алейкум, урматтуу замандаштар! Баарыңыздарды алдыда келе жаткан 2021 жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Бул биз артта калтырып бараткан 2020 жыл, жогоруда айтып өткөндөй, чынын айтканда, абдан бир чоң көйгөй жараткан жылдардан болду. Ошого карабай, ар бир адамдын эмгеги бааланып, мына сиздерди өзүңүздөрдүн жамаат, кээ бир тармактардан, бул жерде баардык тармактардан адамдар көргөзүлүп отурат жыл мыктылыгына. Ошол эле учурда биздин окурмандар тарабынан сунушталган, өзүңүздөрдүн жамааттар тарабынан сунушталган адамдарды биз ушундай бир тандоо иретинде жылдын мыкты инсандары деп таптык. Баарыңыздарды сыйлыгыңыздар менен куттуктайм. Сыйлык сиздердики, сыймык элдики. Дайыма ушундай элдин назарында болуп, сыйлык ээси болуп жүрө беришиңиздерди мен чын ниетимден айтып кетем. Чоң рахмат, ардактуу Бактурбек Абдыкарович, сизди дагы келе жаткан жаңы жылыңыз менен куттуктайбыз. Курманалиев Эламан Курманалиевич сыйланат. Жыл мыктысы 2020. Сыйлык ээлерине кол чаап туралы. «Эркин тоо» газетасына терең ыраазычылык билдиребиз. Ушунчалык баягы биздин ишибизди баалаганына чоң рахмат, ушинтип чакырганыңыздарга. «Келечек» жилищный кооператив бир жылдын ичинде азыркы моментте толугу менен 50 адамга алып берди. Бул баягы азыркы издеп аткандар менен баягы акчасы толук чыккандардыкын баары, 25 процентин салгандар, толук 50 адамы уже үйлүү болгондор да. Мунун ичинде Оштун шаарынан биз үй беребиз азырынча и андан кийин Жалал Абадтан. Ну, усиленно биз Бишкек менен иштеп атабыз, офис Бишкекте.